УКМК алыш күрөшү боюнча дүйнө чемпиону Нурбек Акановду кармады. Жакындары эмне дейт? УКМК уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү деген шек менен кармаган 5 кишинин бири. Алыш күрөшү боюнча дүйнө чемпиону, белгилүү спортчу, Жалал Абад шаардык кеңешинин депутаты Нурбек Аканов экенин аймактык кабарчы жеке булактарга таянуу менен билдирди. Коомчулук арасында да дал ушул спортчу экени тууралуу маалымат тарап жатат. Маалым болгондой, өткөн аптада улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жүргүзгөн операциядан кийин чач кайманаты менен белгилүү болгон Эрнис Мурзахметовдун уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү катары 5 шектүү кармалган. Алардын октябрь айында Сузак районунун аймагында орун алган атышууга тиешеси бар же жоку иликтенүүдө. Шектүү катары кармалып 2 айга УКМКнын убактылуу жайына киргизилген Нурбек Акановдун жакындары анын уюшкан кылмыштуу топко тиешеси жоктугун, тескерисинче чач кайманатындагы жарандан спортчу жабыр тартып келгенин айтышууда. Маалымат каражаттарында бүт эле уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү, чачтын адамдары кармалды деп жайылып жүрөт. Негизи ошо чач дегени биздин инибиздин өмүрүнө коркунуч жаратып, кол салган учурлары болгон. Сузакта ок чыгарганда ошол болот. Жабыркагандар биз болсок, биздикилерге кол салган адам жооп бериши керек болчу. Тескерисинче жабыр тарткан Нурбек иним да кошо кармалганы бизди кейитип жатат. Акыйкат чечим күтөбүз, деди алар. Булак турмуш KG. Көлдүн жыргалаңында карагай басып калган киши каза болду. Ысык Көл облусунда карагай басып калган 34 жаштагы тургун каза болду. Бул тууралуу ÖKM билдирди. 22 декабрь күнү саат 18:30да облустун Ак Суу районундагы жыргалаң шахтасында карагай кыйып жаткан учурда 34 жаштагы тургунду бак басып калган. Жерине ÖKMдин номер 7 өзүнчө мобилдештирилген Токен куткаруу взводунун куткаруучулары тартылып, маркумдун сөөгүн карагайдын алдынан алып чыгып, туугандарына өткөрүп беришкен. Булак Спутник KG. Баткенде шахта урап түшүп, бир киши дайынсыз болууда. Баткендин Сүлүктүү шаарында Ашымбай шахтасы урап түшүп, ичинде калып калган бир киши изделүүдө. Бул тууралуу ÖKM билдирди. Куткаруучуларга билдирүү кечээ 22 декабрь күнү саат 10:40 түшкөн. Кырсык болгон жерге Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин номер 1 өзүнчө мобилдештирилген Токен куткаруу взводунун 16 куткаруучусу, тез жардам кызматынан 1 бригада, ИИМден 1 экипаж, шахта башчысы жана 20 жумушчусу тартылган. Издөө иштери улантылууда. Булак Спутник KG. Жогорку кеңеш Бакиров вице-спикерликтен кетти. Жогорку кеңештин 23 декабрдагы жыйынында төраганын орун басары Мирлан Бакиров өз каалоосу менен кызматын тапшырарын билдирди. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматы маалыматты таратты. Бир күн мурда Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев Фейсбуктагы баракчасына Мирлан Бакиров вице-спикерлик кызматынан өз каалоосу менен кетип жаткандыгы тууралуу жазган. Өнүгүү Прогресс парламенттик фракциясынын сунушуна ылайык депутат Мирлан Бакиров 2017 жылдын 13 декабрында Жогорку кеңештин төрагасынын орун басары болуп шайланган. Мирлан Бакиров 2020 жылдын 4 октябрында өткөн парламенттик шайлоодо көп добуш алганы жарыяланган Мекеним Кыргызстан партиясынын тизмесин жетектеген. Булак Азаттык.